Дээрлик 2 жылга созулуп жаткан коронавирус пандемиясы медицинаны гана аксатпастан өлкөнү экономикалык кризиске кептеди. Чет мамлекеттер менен транспорт жана аба каттамдары токтоп, туристтер келбей, туризм тармагында иштегендердин 90% киреше ала албай калды. Айрыкча туристтердин агымы көп болгон Кыргыз Бермет аталган Ысык Көлдүн жээге энсиреди. В прошлом году не работала у нас почти все пансионаты, кроме. Былтыр биздин бардык пансионаттарыбыз иштеген жок. Ошон үчүн көп чыгымга учурадык. Анткени эч кандай турист болгон жок. Баарыбыз эпидемиялык туруктуулукту күтүп жатабыз. Азыр жок дегенде ички туристтерди тартууга аракет кылуудабыз. Былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл жакшы болсо экен деп тилеп турабыз. Эпидемиялык абал бүгүнкү күнгө чейин турукташ электигине байланыштуу ички туризмди өнүктүрүү аракеттери көрүлүүдө. Былтыр өлкөнүн ички дүң продукциясынын 5% туризм тармагынан, анын ичинен 3,5% ички туризмден түшкөн. Ички туризмдин потенциалы жогору экенин байкаган жергиликтүү 114 компания Ысык Көл облусуна чогулуп, эс алуучуларга өз кызматтары тууралуу маалымат беришти. Ага президент Садыр Жапаров да катышып, 2021 жылдагы туристтик сезонду ачып берди. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Кыргызстандын кооз табиятына, бийик тоолоруна жана кайталангыз жаратылышына суктангандар көп. Андан улам өлкөдөгү туристтик индустрия башкы орунда турушу керектигин мамлекет башчысы Садыр Жапаров белгиледи. Ал тур компаниялардын ишмердүүлүгү менен таанышып, ички туризмди өнүктүрүү үчүн иш аракеттер жүрүп жатканын билдирди. Айтымында быйыл чет өлкөлүк эс алуучулардын саны былтыркыга салыштырмалуу көбөйгөн. Чет өлкөлүк туристтердин келишинин негизги себептери: Кыргыз Республикасынын экологиялык жагымдуулугу, тоолуу ландшафттагы өзгөчө кооз жаратылышы, табигый климатынын ар түрдүүлүгү, улуу жибек жолу менен болгон тарыхый байланышы, көчмөндөрдүн салт санаасы, маданий байлыгы жана кыргыз элинин меймандостугу болуп саналат. Экономиканын реалдуу сектору катары туризмди жигердүү өнүктүрүү үчүн эл аралык туристтик рынокто кыргызстандык туристтик продуктуларды таанытууга багытталган иш-чараларды тез-тез өткөрүп туруу зарыл. Ички туристтерди Ысык Көлдөн тышкары башка облустарга да тартуу аракеттери көрүлүүдө. Форумга чогулган облус өкүлдөрү катышуучуларга өз аймактарындагы эс алуучуларга ыңгайлуу шарттарды айтып, жеткиликтүү бааларды сунуштады. Былтыр өзүңүздөргө белгилүү болуп, пандемия болгондугуна байланыштуу туристтер барган жок. Ал эми быйыл буйруса ошол туристтерди тарталы, көбүрөөк барсын деген максатта бүгүнкү фестивалга келип катышып отурабыз. Негизи биздики өзгөчө отдаленный район болгондуктан жолубуз, шартыбыз географиялык жактан өтө трудный болгондуктан көбүнчө туристтер бара алышпайт. Анан рекламаны ошол көбүрөөк жазайлы, туристтерди тарталуу деген максатта бүгүн келип отурабыз. Ысык Көлдө өткөн форумда Кыргызстандын туризм тармагында иштеген объекти жана субъектилердин баары топтолуп өз кызматын жарнамалады. Эң кирешелүү тармактардын бири болгон туризмди өнүктүрүү багыттары да талкууланып, экологиялык экстремалдык мергенчилик жана кышкы туризм боюнча долбоорлор сунушталды. Жыл сайын бир жолу биз туристтик сезондо туристтик компанияларды бир жерге топтоп туруш керекпиз. Буларды бири бири менен көрүштүрүп туруш керекпиз. Анан кыргызстандыктар үчүн кандай потенциал бар, кандай компаниялар бар, кайсы жака барса болот, ошонун баардыгын көргөнгө мүмкүнчүлүк бериш керекпиз. Ошондуктан ушундай мүмкүнчүлүктү түзүп атабыз жыл сайын. Анан 2016-дан баштап бул эл аралык статусунда алган бир канча өлкөдөн тиги туроператорлор да келди Кыргызстанга туристтерди алып келүү үчүн. Чет өлкөлүктөрдү Кыргызстандын тоолор рельефтеринин татаалдыгы, экологиялык шарттарынын көп кырдуулугу кызыктырат. Өлкөгө көбүнчө КМШ мамлекеттеринен айрыкча Казакстан менен Өзбекстандын эс алуучулары көп келишет. Таласы көрдүм. Мен көп жерди көрдүм. Талас, Нарын, Ош, Ысык Көл облустарына бардым. Ал жактан көп досторду таптым. Кыргызстандын таза суусу, абасы мага абдан жагат. Айрыкча кыргыз элинин меймандостугу жагат. Түркияга барсам Кыргызстанды сагынам. Ошол үчүн досторумду алып бул жака бат-баттан келип турам. Буга чейин бир топ эл аралык басылмалар Кыргызстанды саякаттоого эң ыңгайлуу жана кооз мамлекеттердин сап башында турарын жазган. Бүткүл дүйнөлүк туристтик уюм тарабынан Кыргызстан жакынкы 10 жылда туризм багытындагы эң келечектүү өлкө катары аныкталган. Өнүккөн өлкөлөрдө бул тармак ички дүң продукциянын 90% түзөт. Талай Берматова, Кудурат Ташмурзаев, Ысык Көл облусу, 5-канал.